Сезим кылдары чертилсин, муз болуп бараткан жүрөктөр жибисин. Тагдырлар, сүйүүлөр, сагынычтар, таарынуулар, кечирүүлөр, сөз менен жеткире алгыс туюмдар ыр саптарында. Замандын жүрөк кагышын, тамыр согушун туя билген үч муундун акындары бир сахнага чогулат. Кадырман ыр сүйүүчү, лирика күйөрманы, 14-май күнү Токтоболот Абдумомунов атындагы Кыргыз улуттук академиялык драма театрында «Ыр өмүр» аттуу поэзия муза кечеси өтөт. Сагын Акматбекова, Карбалас Бакиров, Жыпара Исабаева, Рыспай Исаков, Нуриза Өмүрбаева, Алтынбек Исмаилов, Бегайым Нурлан кызы, Максат Жангазиев, Малика Жумаделова, Бекмурат Келдибаев, Айзат Кудайберди кызы, Садырбек Турдубек уулу жан дүйнө сырлары менен бөлүшөт. Дилдиреген назик, оргуштаган албуут поэзияны мукам музыка, керемет обондор коштойт. Баса, сиз үчүн табылгыс тартуу даярдадык. Бир билетке бир китеп белекке берилет. Башталышы саат 18:30да.